Балдардын күнүнө карата даярдыктар башталды. Ага ылайык бүгүн Бишкекте «Жаш кыял» театры уюштурган чакан флешмоб орун алды. Майрамга чейин өткөрүлгөн бул иш чара бөбөктөрдүн маанайын көтөрүп, жылмаюу тартуулоо максатын көздөйт. Катуу жааган жамгырга карабай, жеткинчектер ак түстөгү кийим кийип, бий аркылуу жашоонун керемет экенин далилдегендей таасир калтырды. Флешмобко бийге кызыккан, таланты бар каалоочулар катышса болот, деп билдирди «Жаш кыял» театрынын көркөм жетекчиси Жаныбек Челетиров. Балдар биздин келечегибиз да, кантсе да ошо келечегибизди кичине белгилеп, ушундай келечегибиз бар деп, чоң улуу адамдарга, ошол ата энелерге ошо балдарыбыз дайыма ушундай ачык маанайда, ушундай ачык жарык дүйнөдө дайыма жашашсын деп, Кыргызстан тынччылык болсун, тынччылык болсун деп ушундай аракетте жасап атабыз да. Борборубуздун ар кайсы бурчунан тартылган бул флешмоб даярдалып, майрам күнү Кыргызстандын баардык телеканалдарынан көрсөтүү пландалган болчу. Ага чейин даярдык кылдат көрүлүп, майрамдык иш чара жогорку деңгээлде өтөөрүнө ишеним чоң.